Бишкек шаарындагы мыкты заманбап клиникалардын бири Кортекс клиникасы эми Ош шаарына өз филиалын курду. Мында сиз балаңыздын ымыркай кезинен кандай өсүп өнүгүп жатканын жада калса неврологтон баштап кардиолог кызматына чейин тапсаңыз болот. Замирбек Рахманов бүгүн бизге аталган клиника кандай ыкма менен балаңызды дарылоосун айтып берди. Биздин багыт ушул современный метод жана международный протоколунун негизинде бул балдарды көргөнгө аныктоо. Биздин өзүбүздүн ушундай далилденген медицина менен иштейбиз. Бул биздин Хаммерсмит деп, бул Хайн деп бул айтылат. Бул биздин основной бул кортекс оштон Асель Шырдабековна деген дарыгерибиз, профессор, кандидат медицина наук ушул боюнча изилдөө болуп, ушул боюнча бул Кыргызстан боюнча жана Бишкек жана Ошто ушул боюнча балдарды көрөбүз. Бул Хайн деген бул 5 этаптан турат. Ушул негизи азыркы учурда ДЦП ооруларды 1 жаш 1.5 жаштан аныктоо жүргүзүлөт. Билинет, что ДЦП деген оору. Бирок ушул кезде биз Хайн деген ооруну, то есть ДЦП ооруну ушул негиздөөчү, ушул ДЦП ооруларды ушул шкалалар менен көрүп аныктоого жүргүзөбүз. Бул 2 айлыгынан баштап, эгер бизде 2 айлыгынан көрүп жүргүзгөндө кандайдыр бир нарушение пайда болуп, кандайдыр бир балада уже артта калып өсүшү болсо, биз 2 айлыгынан уже реабилитация баштайбыз балдар жөнүндө. И ошол эле учурда бизде баланын өсүп өнүгүүсүнө интеллект, баланын акыл-аң сезиминин боюнча бул ушундай опростор жүргүлөт, бул ата-энелердин арасынан ушул 1 айдан баштап 42 айга чейин бул жүргүлөт. Себеби бул кандай, мисалы бала 3 айлыгында, 4 айлыгында эмнелерди баарда ошол жерде жазылган, бул ата-энелерге өзүнүн информация. Анан көп кездешет азыркы оорулар боюнча бизде ушул задержка именно речи деп коет, ЗПРР, ушулар боюнча дагы заниматься этип ушул жерде опростор бардыгы бар. Үчүнчү, бизде ошол именно көбүнчө микроцефалия, гидроцефалия деген оорулар көп келет, кездешет. Ошол именно окружность головы кыз баланыкы жана уул баланыкын ушуну аныктоо ата-энелерге түшүндүрмө берилет. Ушул жөнүндө мен айтып кетерим, бул Ошто биринчи жолу бул ушундай клиника ачылыш, бул далилденген медициналык менен деңгээлде иштейбиз. Биз нотропный препараттарды жазбайбыз, себеби көбүнчө если балада кандайдыр бир талма оорусу болсо или кандайдыр бир оорусу, госпитализированный оорусу болсо, ошол учурда эле и то далилденген дарыгерлердин дарылоо менен жолун өтөбүз. А биздин метод лечения азыркы бул именно вот азыркы СДВГ, задержка речи келген диагноздар боюнча бул бизде массаж, ЛФК, логопед, психологопед, АБ-терапия, ББ-терапия, сенсорные занятия, интеграция жана адистер, окулист, лор, педиатр, невропатолог ушулардын баардыгы бизде кызмат көрсөтүлөт. А изилдөөлөр боюнча бизде нейросонография, УЗИ баардык органдорун, ички органдорун, электроэнцефалограмма, бул талмоону, то есть судорогну аныктоо боюнча жүргүзүлөт. Жана жакынкы арада НМГ деп коет, бул электронейромиограмма. Бул малобирцовый нейропатия оорулары менен ооруган, ушул далилденген, ушул кайсы бир сосудта кандайдыр бир өзгөрүүлөр болсо, ушуну аныктоо боюнча иштейбиз. Акыркы учурда көп ата-энелер балдары жабыркап келе жаткан оорулардын бири баланын ой жүгүртүүсү жана сүйлөө жаатынан артта калуусу. Бул клиника сиздин балаңыздын өнүгүүсүнө салым кошот. Саламатсыздарбы, менин атым Альбина, мен психолог логопедмин. Бизге негизинен көбүнчө зап скречи боюнча кайрылат. Бул дегени баланын сүйлөө жөндөмдүүлүгү артта калуусунда. Бала эң биринчи баштаганда лепет гуленияларынан баштайт дагы слогдорго, сөздөргө, фразаларга өтөт. Эгерде балаңыз 2 жаштан кийин сүйлөбөгөн болсо, 2 жашка чейин гуления, лепеттер, фразалар болбогон болсо, сөзсүз түрдө логопедке кайрылып биргеликте иштешиңиздер. Баланын сүйлөөсү кеч калуусуна бул сыналгылардын, мультфильмдердин көрүүсү өтө терс таасирин тийгизет. Атайын жаш балдар үчүн арналган бул ооруканада кардиолог, педиатр, окулист, ортопед, офтальмолог, психолог-логопед адистери, көнүгүү терапиясы, электроэнцефалография, электронейромиография, УЗИ, массаж жана башка кызматтарды көрсөтүшөт. Иштөө убактысы дүйшөмбүдөн жума күнүнө чейин эрте мененки 8:00-ден кечки 5:00 чейин, ал эми ишемби күнү 8:00-ден түшкү 2:00 чейин. Бул оорукана Анар микрорайону 17Б. Болжол менен Миллион маркетинин жанында жайгашкан. Ден соолук балалыктан башталат.